Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Тез Базар KG YouTube каналы. Бул жерде биз машина алам, машина сатам, квартира керек, квартира алам жана башка элге керектүү маалыматтарды биз чыгарып турабыз. Эгерде сизге дагы ушулардын баары керек болгон болсо, комментарияга ой пикириңизди калтырып жана ошондой эле лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшкөндү унутпайбыз. Достор, биздин мекендештердин көпчүлүгүнүн суранычы менен кайсыл жерден выкупка машина алам деген суроолор өтө көп берилген болчу. Ошол себептен Тез Базар KG YouTube каналы сиздер үчүн азыркы компанияны сунуштайбыз. Себеби бул жерде бизнес класстан эконом класска чейинки баардык машиналар бар, самый эң выгодный условиялар менен. Урматтуу достор, азыр условиялары тууралуу деле айта кетем. Азыркы учурда жаныбызда турган сары Порш, 2011-жылкы, дизель, ичи автомат коробка жана электропакет. Урматтуу достор, азыр ичини көрсөтө кетем. Кожаный салон, электропакет, ичини көрсөңүздөр болот. Мынакей, достор, Порш 2011, жаңы, электропакет, круиз контроль, сонун мультируль экен, достор. Андан кийинки Порштон башка деле каалаган машинаңыздар бар. Мынакей, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Могул жерде Lexus, Порш, андан сырткары BMW. Бул жагы жалаң азыркы учур бизнес класстары, мындайча айтканда, премиум класстар. Ауди, могул марканы чындыгында мен деле билбейт экенмин. Өзүңүздөр ким билген болсо, комментарияга жазып койсоңуздар болот. Бул жакта Мерс, Mitsubishi, дагы эле BMW, Kia Ceed 2018, 1.6 объему жана Киялар, БМВнын дагы жаңы версиялары. Мынакей, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Ушулардын баары выкупка бериле турган машиналар, урматтуу достор. Мына бул жагы азыркы учурда премиум класстарын көрсөтө кеттим. Андан кийин азыр сиздерге эконом класстарыны жана условиялары тууралуу айта кетем. Анда эмесе, урматтуу достор, азыр эконом жагына өттүк. Эгер кимде ким таксиге машина керек болгон болсо, ушул жерден деле көрсөңүздөр болот. Например, могул ушул машиналар, мынакей, көрсөңүздөр болот. Бул жакта Лада, Kia Ceed эмес окшойт, башкасы окшойт бул. Ушул машиналардын баары выкупка бериле турган машиналар, урматтуу достор. Өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Мынакей, Хавал жана ошондой эле азыр тиги такси машиналар боюнча деле айта кетем. Мынакей, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, достор. Урматтуу мекендештер, Toyota сүйүүчүлөр үчүн деле могул жерде Toyota Camry жана башка машиналардын баары бар. Мындай Hyundai Solaris, Polo, өзүңүздөр көргөндөй эле, жана ошондой эле бул жакта BMW машиналары баары. Ушулардын баары выкупка бериле турган машиналар. Эгер машина алам деген болсоңуздар, экранда көрсөтүлгөн номерлерге байланыссаңыздар, кайсыл жерде кайсыл машина бар жана условияларыны тактап маалымат ала аласыздар. Мынакей, урматтуу мекендештер, жана ошондой эле бизде азыркы учурда могул жердеги машина үчөө азыр лицензиясы менен баары даяр. Келесиздер дагы, 40 миңди берип туруп, ушул жерден сразу таксиге чыгып кетсеңиздер болот. Kia, Хавал, булар эми комфорт го или комфорт плюска чыкса керек. Өзү биздин таксист байкелер өздөрү жакшы билет, машинаны билгендер. Ушулар деле бар. Булар азыр кетип калышы мүмкүн. Ошол себептен бул видео чыккандан кийин эле уже лайкты басып туруп сразу. Анда эмесе, урматтуу мекендештер, сиздерге условиялары тууралуу айта кетейин. Сиздерден болгону эки документ керек: бири паспорт, экинчиси права. Праванын стажы 6 айдан жогору болуш керек, любой гражданство жана ошондой эле любой кредитный история. Келесиздер, 15 мүнөттүн ичинде сиздерге одобрять этип берет жана ошондой эле ошол күнү машинаны минип, айдап жүрө бересиздер. Ал жерде ар кандай машиналар бар: с пробегом, без пробега. Кааласаңыздар, пробеги менен аласыздар, кааласаңыздар, жаңын алсаңыздар деле болот. Жана ошондой эле айта кетчү нерсе, урматтуу Москабар YouTube каналынын катталуучулары, Тез Базар KG YouTube каналына катталып коюңуздар. Ал жерде элге керектүү маалыматтарды чыгарып турабыз. Анда эмесе, баарыңыздарга ийгилик! Бирик, кыргыз, бирик!